Ijinov Sherali Tashbayevich 1959 жылы Батка районунун Таян айылында мугалимдин үй бүлөсүндө туулган. Эмгек жолун 1981 жылы Ташкент шаарындагы Айыл Чарба Академиясынын окумуштуу агроном адистигин бүтүрүп, Батка районунун пулла кургаткыч башкармалыгында башкы агроном болуп иштөө менен баштаган. Райондук, областтык экономикалык социалдык айыл чарбалык өнүгүүсүнө 39 жыл өз салымын кошкон. Ал комсомолдук партиялык чарбалык кызматтарда иштеген, анын ичинде 25 жыл жетекчилик кызматында иштеди. Азыркы мезгилде Батка мамлекеттик университетинин көп тармактуу коллежинин чарба бөлүмүн башчысы жумушунда үзүрлүү эмгектенүп, ал көптөгөн сыйлыктардын жана мактоо баракчаларынын ээси.